Кутмандуу күнүңүздөр менен урматтуу менин досторум Facebook'тагы биздин мекендештер, кайдыгер эмес жарандар. Мен түз эфирге чыкканга аргасыз болдум. Ошко кайтканга аргасыз болдум. Кече түшкү саат 12-лерде эле Ала Буканын Көксерек айылында жүргөн болчумун. Ала Букада жүрсөм, Оштон 4 балалуу эне ыйлап чалды. Алтын эже келбесеңиз болбойт, биякта адилетсиздик болуп атат, акыйкатсыздык болуп атат. Шындык тебеленип атат, 4 балам менен көчөдө калуу коркунучунда турамын. Келип чагылдырып иликтеп бербесеңиз болбойт түз эфирде деп ыйлап чалды. Айланып кетейин, мен жолго чыкканыма 1 жума болду. Мен да балдарым сагындым, үйүм жетип алайын. Оштон кеткениме качан мен Ала Букада жүрөм. Токтогул, андан ары Бишкекке кетип калайын десем, келип кетпесеңиз болбойт деп ыйлаганынан кайра Ошко кайтып келгенге аргасыз болдум. Келип, азыр ушул Жолдубаева Токтайым деген 4 баланын энеси, көп балалуу энени алдамчылар госрегистрда иштегендер. Документти кайненеси алып келип берсе, өздөрүнө акырын каттап коюп унчукпай жүрүшкөн экен 2013 жылдан бери. Андан кийин деген 17-жылы, ушул 4-5 жыл өткөндөн кийин 17-жылы үйүнө барып чыккыла бул биздин үй дегенде анан билип атышат булар. Үйү башка бирөөгө өтүп кеткенин. Эми адамдын малдын аласы сыртында, адамдын аласы ичинде дегендей, адамдын ичинде кандай жаман ойлор бар, кандай кара ниеттер бар экен адамдын ичине кирип чыкпагандан кийин биз билбейбиз. Бирок деген ошол кара ниет, алдамчы, кайдыгер, кыянатчылык кылган адамдарга жардам берген мамлекеттик кызматкерлер жөнүндө азыр сөз кылабыз. Бул деген өтө жаман нерсе. Мен ушул түз эфирден пайдаланып, кыргыз бийлигин эл шайлаган таза иштейт, элдин жашоосун жакшыртат, өсүп өнүгөбүз деген деп эл шайлаган кыргыздын азыркы бийлигине кайрылам. Ушундай мыйзамсыздыктарды жоюшубуз керек. Мамлекеттик кызматка келгендерди текшеришибиз керек. Андан кийин деген милиция, прокуратура, сотторду дагы биз тыкыр иликтеп анан жумушка алышыбыз керек. Сотторго мен согуш ачканмын. Бул азыр дагы ошол соттогу беспредел, соттогу башаламандык жөнүндө сөз болот. Бул иш бир сыйра 17-жылдан бери, 3 жылдан бери соттошуп, булар бир сыйра 17-жылдан бери 21-жылга чейин жогорку сотко чейин барып келген экен. Барып келип анан кайра дагы башталып атат да. Эми 4 баланы көчөгө сүйрөп чыгып, үйсүз калтырган атышат. Эмесе кеттик. Түз эфирден пайдаланайын. Силерден көптөн көп суранам. Мына 100га жакын адам көрүп атасыздар. Суранам, ушул түз эфирди бөлүшүп жибериңиздер. Себеби дегенде 4 баланын энеси ыйлап, сотко кайрылат, бийликке кайрылат. Болбосо эме болгон атат да. Көчөдө калып калган атат да. Сураныч бөлүшүп, таратып, комментарийлер жазып коюңуздар. Көчө канчадасың сен? Бул атасынын копиясы турбайбы? Ичке чыкты. Атың ким? Алина. Сен чоң кыз турбайсыңбы? Алина азаматсың. Токтайм. Кара Суу райондук госрегистрдин алдында турабыз. Жүр кеттик. Ким кирет да биз менен? Биз менен аштар киши болчудайбы? Жана аксакал киши гана ошол. Ошол бир 3-4 эле болуп кирелиби же бир? Ладно, 5-6 болсо 5-6 болуп киребиз. Алина, туруп тур, күчүңбү, Сен туруп тур, биз азыр келебиз. Макулбу? Атасы менен туруп тур. Бул кичинекейиңерби, эң кичинекейиңерби? Эй, кичинекей турбайбы? Неге ичинен аркасынан киреби? Мына жактан кирип. Жазуусу жокку? Кадастр ушул. Кара Суу райондук госрегистр азыр кадастр болуп калган. Кадастрга келдик биз. Так.
Начальнигине? Каяка жок? Неге жок? Анда зам начальнигине кирели. Bunlar işlesin. Ne kaçırsa? Неге киргизбейт атасыңар силер? Girgizemiz ya. Kaçan çok da dedim biraz. Анда зам начальникке. Ben sırayı var. Ким келет ат азыр? Ben aytamam. Жок, кадастрга эмне ушинтип киргизип калгансыңарбы? Неге? Мурда эле ушундай беле? Неге башыңызды ооруп алып? Неге мен сизди башыңызды ооруп атам? Мен сурап атам, неге мынтип киргизесиңер? Бишкекте госрегистр кадастрга жөн эле киребиз го? Эмне үчүн силер ушинтип киргизесиңер? Бул эмне деген? Aday tabi. Азыр ким келет? Aday tam meçenlik geçiyor. Ким келет азыр? Кимди чакырдыңыз? Adel kadın. Отдел кадр? Ким кирет, ким кирбесин отдел кадр чечеби? Эмне туруп турумчу? No, geçikten. Иә. Жок, сиз жооп бербейсизби? Эмнеге киргизбей атасыз? Эмнеге киргизбей атасыз? Başta kadar para koymuş. Неге киргизбей атасыңар? Мен түшүнгөн жокмун. Эмнеге киргизбей Кандай атасыңар? маселе боюнча келдиңиз, айтыңыз? Мен Токтайым Жолдубаеванын маселеси боюнча келдим. Кимге кайрыласыз? Начальнингерге кайрылам. Бул киши начальникке суроо берет. Жооп алганы келдик. Начальник бар. Боло берет замга деле. Kaçadan giresin. Мына ушул бардыгы кирет. Немеге? Мына бир Ne kadar giriyor? Эми бизге бизге сакташ керек, маска тагыш керек. бизге свидетель керек да, байке. Хотя бы аксакал кирсин анда. Келсин, маска таккыла биринчи. Мен азыр маска алып турайын. Başka gelin haydi. Başka aldılar. Şu. İçeride bir çıktı var mı? Маскасыз киргизбейт экен. Бар бекен маска? Берип коелочу. Мен машинам какта, машинамда бар болчу. Достор, силер өзүңөрдүн аймактарындагы кадастр, мурдагы госрегистр азыркы кадастр ишканасына, мекемесине кантип киресиңер? Мына азыр бизде деген монтип киргизбей, жаап ушинтип атат. Мен түшүнгөн жокмун. Качанга чейин ушундай болуп калган. Жөнөкөй жаран эмнеге киргенге болбойт? Ошону жазып койсоңор ушул жакка. Yedikler kaçırmadılar. Tekrar kalmışlar. Кир. Кара Суу райондук госрегистр кадастр ишканасына келдик. Жүргүлө тезирээк. Бизди киргизбей атып, киргизди, киреличи. Начальник бар бекен? Орун басары. Саламатсызбы? Мен атым Алтынай Арстанбекова, мен көз карандысыз журналистмин. Кел отур бияка. Токтай. Сен же жакка отурсуң, Токтай. Кел. Баягы ошол үй жер талаш маселеси. Бул кишини таанысыңар да, эми? Келип кетип жүрөбүз. Жок, байке, бул Биз баягы Күчүбаевдер. Улан Күчүбаев, анан Турганбаевдердин. Той. Ошолор биздин ушул үйдү биздин катышуусуз үстүбүздөн ошол жээн ичинен 2013-жылы Күчүбаев уланга жала жаап сатты деген 806 миңге сатты деген эме менен документ жасап алышкан.
Hiç qanday bizdin katışıqsız özlerince sotdoşu özlerince sot qılıp, sotdan çeçim çıkarıp, kadimkidey dokument жасап алышкан. Байке, ошол тиги эмени чакырсак болобу? Азыр ушул Акчолтой Турганбаевди чакырасызбы? соттошуп, сот. Сиздин көзүңүзчө, начальниктин көзүнчө суроолорубуз бар эле да. Ошо физический нерселериңерди өзүңөрчө чечпейсиңер дегеним бир ишкананы аралаштырбайлар. Жок, ушул жерде Сот болгон процесси жүрүп аткан болбосо, тергөө болсо, тергөө болуп, сот частный ишиңерден ишкана неме кыла берсе керек. Жок, байке, аз байке. Ошол частный иш эмес да, бул Акчолтой Турганбаев деп Токтайым соттошуп аткан бала силерде иштейт турбайбы? Сизде иштейт. Анан ушул жерде документ алып келип берсе, булар акырын өздөрүнө каттатып алып атпайбы? Өздөрүнө каттатып алат. Аны сот чечет. Ошону чакырсаңыз, Акчолтой Турганбаевди биз сүйлөшүп алалы. Ушул жерден сиздин көзүңүзчө суроолорго жооп берсин. Көзүнчө сүйлөшкөндөр болбойт да, мен ого кантип неме кылам мен. Жок, сиздин сотруднигиңиз дамы? Ошо силер иштеп аткан ишканага тиешелүү болуп атпайбы, байке? Ошон үчүн жашоосу башка болгондон кийинчи, жашоосу башка, мен жашоосу бир деген жокмун. Эми жумуш боюнча болсо, ошо жумуш боюнча госрегистрде ушул жерде каттап атат ушул документти. Токтайымдын кайненеси алып келип берсе, жанагы келечек Турганбаев, Акчолтой Турганбаевдин бир турган байкеси. Акчолтой Турганбаев ушул жерде иштейт турбайбы? Самат Акчолтой бары жок. Карачы болсо чакырдым. Дүйшөмбү күнү эртең саат 10-да жумушта болуш керек да сотрудник. Барбы жокпу деп аябай жакшы сурайсыңарбы? Сотрудник милдеттүү жумушта болгонго. Дүйшөмбү күнү саат 10-да кызматкер милдеттүү түрдө отуруш керек да, байке, сиз жетекчисиз да. Мен жетекчи болсом, ал мындай, алардын өзүнүн жумушу бар. Арыз менен чыгат, участкаларга чыгат, барбы жокпу деп ошону айтып атам мен. арыз менен чыкканда эми бул жерде ошол бардык нерсе ушул жерден жасалып атат. Документ ушул жерден регистрация болуп атат, бардык нерсе ушул жерден. Мындай да эже, мен өткөндө сизден немеңизди кабыл алдым, туурабы? Башка бир адвокат менен келиңиз эле түшүндүрүп айттым. Биз андай иштерге кирише албайбыз. Тең бойло сот органдары, сот жүрүп атса процесс. Жок, сизди кириштеген жокпуз азыр. Байке, азыр сизди жок, азыр кириштеген жок. Сиз начальник эми кезек менен сүйлөбөйлүбү? Сиз сүйлөдүңүз, эми мен сүйлөйүн. Начальник жок экен. Жетекчи катары зам начальник сизге кирдик биз. Сиздин көзүңүзчө биз Акчолтой Турганбаевка суроо берели. Силердин кадастр мамлекеттик ишканаңарга тиешелүү суроолорду беребиз. Эгерде өзүнүн үй бүлөсү жөнүндө сүйлөшө турган болсо, кандай үйүнө барып сүйлөшөт элек. Бул Акчолтой Турганбаев деген Кара Суу райондук кадастр ишканасында иштейт экен да. Ошон үчүн жетекчи катары сиздин көзүңүзчө суроолорду берели. Суроолорубузга жооп алгандан кийин акырын чыгып кетебиз. Ушул жерде бар. Анан келсе эле тиги сот менен чечип алууга деген болбойт. Бул жанагы документ ушул жерде жасалып атат, байке. Документ ушул жерде жасалып, кадастрда жасалып атат. Келечек Турганбаев деген Акчолтой Турганбаевка ушул жерде каттап атат. Каттап өткүзүп берип атат да. Бул добросовестный покупатель болуп атпайбы? Кайер покупатель? На, сиз айтып атпайсызбы? Жок, байке, сот чечмейин, сот точка коймоюн, сиз добросовестный покупатель неге уже эмитен эле өзүңүздүн сотрудник тарап болуп атасыз? Токтайым деп айттыңыз го, сот карап атат дедиңиз го. Эми давайте сиз дагы сотту күтүңүз. Сотко чейин сиз айтып атасыз. Сиз көрдүңүзбү? Мен көргөнүм жок, базада катталып турат. Мечкул катталып турат. Базага госрегистрде иштеген адам базага каттап кое берет да, мен сатып алдым деп. Кандай каттап кое берет? Үйдөгү. Силер мамлекеттик кызматта иштегендер кызматынан кыянатчылык менен пайдаланылганын билбейсизби? Дайым эле ошондой го. Кызматкер мамлекеттик дайым эле ошондой. Кимге каерде жазып коюптур? Кимге положено экен ошондой кылыш? Эч кимге положено жок, жашоодо андай эмеспи? Жашоодо билбейм мен, муну сиз билесиз да. Жок, сиз эмне эмитен эле тиги
добросовестный покупатель деп ал тарап болуп атасыз, өзүңүздүн сотруднигиңиз тарап болуп атасыз. Сот органы тарабынан укугу жокко чыгып Катталып турат деп айтсаңыз жарашат, но добросовестный покупатель деп сиз сатып алганын көргөн жоксуз да, чынбы? Акча алып берип атканын көргөн жоксуз да, эмне үчүн добросовестный покупатель деп айтып атасыз? Бизде катталып калыптыр десеңиз туура болот. Алды сатып албаган болсо, аны сот органдары тарабынан чечет аны эжеге. Сот болуп атат. Ага чейин анда добросовестный покупатель айтпаңыз. Тем более жана келишим түзүп атканда акча алыш беришип атканда сиз жок болчуңуз. Сот болуп атат, Эмне болуп атат? Сот чечилбейт ал. чечилбей атат ошол. Бар документ ким болсо документ чилеткен да документ кармаган адам чилейт экен. А биз документ неге документ чилейт? Мен кылышым керек. Документти өз ара жасап Мен сиз өткөндө айттым, мен иштеген чече албайм, сот чечет, болсо кайра эле. Чече албайм деп атасыз дагы, ал добросовестный покупатель деп эмитен эле Акчолтой Турганбаев тарап болуп атасыз. Сөздү айлантырбаңыз сиз. Мен бар нерсени айтып атам. Добросовестный покупатель деп сиз келишим түзүлүп, акча берилип, расписка кат берилип атканын көргөн жоксуз, сиз свидетель эмессиз. Анын үчүн антип айтпайм. Келип атасың анда. Жетекчи катары келип атабыз. Жетекчи катары onu частный жизньде мен аралашкан акым жок. Частный жизнь эмес. Частный жизнь ол өзүн. Сизге эмне бир сөздү кайра 10 жолу кайталаш керекпи? Кадастрда иштеген адам ушинтип атат. Кадастрда иштеген адам болсо, буга ошол маалда иштеген эмес бул. Кандайсың? Жака турасыңбы? Неге отурасың? Отурсун, мен туруп турайын, отурсун. Жок, сен отур. Сага суроолорубуз бар эле. Неме Токтайым Жолдубаеваны тааныйсың да? Токтайым Жолдубаеваны тааныйсың да? Сиз кимсиз? Мен журналистмин, атым Алтынай, фамилиям Арстанбекова. Ошо бир нече суроолорум бар эле, сени начальниктин алдында ошол суроолорго жооп берип койсоң, биз кетип калалы. Жолдубаеваны тааныйсың да? Жолдубаева? Жок, Маңдайыңда отурган Токтайым эжени тааныбайсыңбы? Биринчи жолу көрүп атасың. көрбөм, тааныбайм. Эми көрсөң тааныйсың да, чынбы? Көрсөм. Анан кийин сөздү ойнотуп тааныбайм дейсиң. чындыгында тааныбайт да, эже тааныбайт. Тааныган адам баштан эле танып демек да, сатты демек тааныбайт. Туура айтып атасың. Менин күйөөмү да тааныбайт бул. Туура айтып атасың. Акчолтой, бу жерде кайсы кызматта иштейсиң? Эмне? Жерге жайгаштыруу. Жерге катыраак сүйлөсөң, жерге жайгаштыруу бөлүмү жетекчи өтүп атат. Жерге жайгаштыруу бөлүмү эмне жумуштарды аткарат? Мен билбейт экенмин Госрегистрде. Эмне жумуштарды аткарат? Ушул документ жасайбыз, кызыл. Эми Келечек Турганбаев сага ким? Биртурган агаң. Тиги эме Келечек жанагы Токтайым Жолдубаева жашаган үй бар го? Дареги кандай эле? Ишкабан айылындагы. Карас районунда Кызылкыштак айылы өкмөтүнө Ишкабан айылындагы. Үйдө ошол. Эме үйдүн көчөнүн аты? Акзавод көчөсү. Акзавод? Мурда Каламата болду. Ошол үйдүн документи сага кандай келип түшүп калды? Документ кандай шакыртып калды? Ким алып келди? Азыр менчигеси Азыр. Документти көрдүңүзбү? Ал сенин документ сенин колуңда экен да. Ошол үйдүн документи сенин колуңа ким алып келип берди? Кандай менин колумда экен? Сен билбейсиң кимдин колунда экен? Менин колумда экен дейм. Мен суроомон эмнеге суроо менен жооп бересиң? Суроону жашына жооп. Сенин колуңа ошол үйдүн документин ким алып келип берди? Кандай ким алып келип берди? Жок, кандайча адекватный адамбы? Суроону жашына берсеңиз. Жок, ошол. Жакшына бербейм, эмне жаман берип атам, жаман берип атам. Мындай түшүнүктүү берип атасыз сурооңузду. Кантип беришим керек эле суроону? Биринчи документ сенин колуңа кантип келди деп атам да. Же ал Келечек Турганбаевдин колуна келди беле? Өтүп атпайбы бул жерден нотариустан? Ошону ким алып келип берди? Кандай ким алып келип берди? Мындай да, сен деген ошол үйдү тааныбасаң, үйдө жашагандарды тааныбасаң, сенин документ сенин колуңда кантип пайда болмок эле? Бирөө алып келип бериш керек да, кожоюн алып келип бериш керек да, ошол үйдүн кожоюнучу. Нотариус алып келет, нотариус. Ким аркылуу нотариуска өттү?
ооба. По документам. Кантип кандайча өткөрүп алдыңар? Ким аркылуу өткөнү, аны ошо сотко барып, ошо соттон билип алдым. Журналисттик иликтөө болуп атат. Сиз болушпай кое туруңуз. Сизди биз свидетель кылып атабыз, байке. Жок, госрегистрде иштеген адамды, госрегистрдин жетекчисинин кабинетинде мен журналисттик иликтөө кылып сурап атам. Нотариуска ким алып келип бергенин билесиңби, билбейсиңби? Эмне? Документти. Ким алып келип берген? Сиз түшүнүп атасыз сөзгө? Эмнесиге? Сен түшүндүрүп айтсаң анан мен түшүнөйүн. Азыр бул суроону эмнеге берип атасыз? Не себебин билесизби бул себебин? Бул себебин ошо сотко барып билгилесиздер, уктуңарбы? Мен ал сот өзүнчө иликтөө кылат алчы. Сот менен өзү. Мен ал силерге жооп бере албайм. Неге? Не экенин эми ошо сотко барып билесиңер, эмне экенин. Жок, сен госрегистрде иштеген кызматкер катарычы, сенин колуңа үйдүн документи кантип келип калганын айтып беришиң керек да. Кантип келип калган ошо документтен карагыла. Кайсы документтен? Эмне үчүн? Сен сотко өзүнчө, а мен деген эгерде сенин иш аракеттериң ак болсочу, сенин дагы чындыгың бар да. Акжолтой. Ошону сен жакшы айтып бер да. Продажа кандайча болгон? Сен билбейсиң да, туру. Айтып берчи кандай болгон Акжолтой. Болгон эмес, сенчи? Документайм бар, законный. Купли-продажа кимден сатып алдың элең? Кимден сатып алдың купли-продажа? Сиз мага бербей коюңуз. Неге? Ошо документтен карап алыңыз атам, түшүнүп атасызбы? Акжолтой, эки тараптын өзүнүн чындыгы бар да. Турсаң? Акжолтой, эки тараптын өзүнүн чындыгы бар да. Сен дагы Акжолтой, мен суроомо жооп бер. Себеби эмне болуп кетти? Не себептен соттойбу? Акжолтой, мен суроомо жооп берсең, сен биринчи. Себеби ошол. Өзүнүн чындыгың болсо. Мен соттолуп кетем. Мен өткөзбөй турмун. Мен бул жерде демек көрпөйдү. Жок, сиз ошо сөзүңө жооп бериңизчи. Кантип сиз сотто бересиз? бересиз? Сен айтып атам ошол. Кандайдыр бир кандай жасалып калганын билбейм да. Мен дагы билбейм, сен дагы билбейм. Ким жасады? Ошо документти көргүлө да. Жок, документти көргөндөн баары бирөө жак. Сен атың наамыңа өтүп атпайбы документ? Кандай сен билбейсиң? Сен өтөп да. Ошо бардык закону болуп өтөп. Бардык закону болуп. Кантип законный? Кантип законный? Кандай законный экен ошо соттон көргүлө. Ошо купли-продажаны көргүлө. Сен өзүң сүйлөй албайсың, өзүң билбейсиңби ал ишти? Эмне? Кокустан эле бирөө Ошо ишти сенин атыңа ошо документтерди карап алып анан билгиле. Кимге өткөздү? Кимге өткөздү ошо жерден карап алып. Эми документально сен бул жакта иштейсиң да, ошондуктан сен аны деген өзүңөр бул жакта Ал мезгилде иштебейт элем. биз сүйлөшө алалы. Келечек Турганбаев деген сен бир таган байкең иштейт болчу. Ал байкең сага өткөрүп берген экен. Бирок деген ошол келечек Турганбаевдин колуна тиги Токтайым Жолдубаеванын үй бүлөсү жашаган үйдүн документи кантип келип калганы белгисиз болуп атат. Аны сен деген айткың келбей атат. Демек, бекиткениң, жашырганың бар. Тиги келечек Турганбаев деген бир тууган агаң, Акжолтой Турганбаев сага үйдү эмнегедир жазып койгон да. А Улан Күчүбаев деген кишини тааныйсыңбы? Тааныйм. Тааныйсыңбы? Кандай тааныйсың? Каерде жолуктуң элең, кандай таанышсың? Күчүбаев ошо купли-продажа кылганда көргөнмүн. Купли-продажа каерде болгон? Ушул жерде. Ушул жерде? Регистрдабы? Ооба. Келишим барбы ортоңордо? Келишим бар, конечно. Тил кат барбы? Акчаны алдым, үйдү саттым деген. Тил кат эмес, купли-продажа бар ал жерде. Түшүндүңүзбү? Биздин оттон өткөн. Мындай акчаны алганда, акчаны бергенде дагы жазыш керек да, нотариальный заверенный болуш керек да. Нотариус деген расмий катташ керек анычы. Ал дагы нерсе жок да, купли-продажа деген документ бар. Анан кийин деген негедир экспертиза, ошо Уландын номери бар. Уландын колу турат, Уландын колуна окшош кол турат дегенди чыгарып койгон. Булар алар да чыгарып бере алат жөндөн жөнүнө. Ошондой окшойт да. Акжолтой сен жанагы сатып алдым деп атасың, Акжолтой сен үйдү сатып алдым деп атасың. Үйгө барып Кудайдан коркула. Сиз дагы кандай адамсыз? Кантип келип калдыңыз? Акжолтой, ошол сатып алган үйдү барып көрдүң беле? Кудайдан коркула. Сен суроого жооп берсең, ак болсоң, чын болсоң, үйдү барып көрдүң беле? Эмне? Сатып алган үйүңдү көрдүң беле? Көргөм. 806 миң сомго сатып алган турбайсың? Ошол үйдү барып көргөнсүңбү? Кандай үй? Кадимки барашный дом. Ошо. Анан качан сатып алдың? Кайсы жылы сатып алгансыңар? Сиз ал суроону сиз мага бере албайсыз. Неге? Жөн эле. Жок, купли-продажада
мага суроо бербей ошо документтен карап алыңыз. Неге мен документтен карашым керек? Эгерде сен өзүң живой турсаң, сенде чындык болсо, эгерде чындап Улан Кучубаевка акчаны берип, экөөңөр кол алышып, саттым алдым деп, купли продажа кылып, тилгатты жазып, сонун кылып бирөө үйдү сатып, бирөөңөр үйдү сатып алган болсоңор, анда сен ошол жакта жашашың керек болчу да. И сенин азыр чындыгың болчу, сен бар жоктун баарын айтат элең да. Азыр неге айтпай атасың, жашырып атасың. Себеби дегенде сен үйдү көргөн эмессиң. И ал үйгө барып жашаган эмессиң. Анан үйдү качан сатып алдың эле? Ошонун жылын эле айтып койчу. Купли продажа качан болду эле? А сен эсиңде жокпу качан алганың? Аны карап алыңыз. Мен сизге аны айтпайм. Неге? Документте турат. Демек, сенин жашыра турганың бар. Акчаны Уландын колуна бердиң белең? Болду, сурооңуз жокпу? Жок, бар дагы суроолорум. Менде суроо жок анда. Жооп бере албайм мен. Неге? Жашыра турган нерселериң барбы? Жашыра турган Ulu mındayda. Oşo satkar. Аксакал? Ким? Аксакал ким там ошо сиз Дейлesi ola. Госрегистрде иштегендердин өңүн кебетесин көрдүңөр мынакей. Эгерде өзүнүн чындыгы болсо, анда суроолорго жооп бермек. Ооба, акчага сатып алганмын, могу жерде болгон, кол койгонбуз деп бар жоктун баарын айтып бермек. Сот деп сот кошулуп аткандан кийин демек соттун дагы бул жакта чоң тиешеси бар окшойт. Ушул Акчултой Турганбаев деген баланын бир турган агасы Келечек Турганбаев ушул жерде иштеген. Анда Акчултой иштебейт болчу, студент болчу. Жаш болчу да. Жаш эле болобу экен. 4 баланы көчөгө чыгарып аткан силер коркпой эле койсуңарбы анда? 4 баланы көчөгө сыртка чыгарып аткан силер коркпойсуңарбы анда? Кудайдан коркушту эмне кылыш керек? Bizden korkup biz özümüzden çındıktan kaybaytağız. Bu жерде менин тешим бар. Senin Сага жазылып атпайбы? болганча sen чындыкты айтып кой, болду. Мен чындык несин айта алам? Жок, үй сага жазылып атпайбы? Азыр жеңемдин атында отабы? İyi жеңең атып Жок, алганда. сага жазылгандан кийин толтур адамга. Эми биз канча элдик жеңеңе. Ошо Мени карап адамгерчиликке көп чакырдык. Жеңеңиче ыңга чакырдык кой бүтүрөлү деп эч болбоду. Акыры ушуга таянды. Мен бул эженин эч күнөөсү жок. Мен жалынып чакырдым ушул эженичи Инстаграмдан. ошол мага эмнеге берип атасыздар бул суроону? Себеби дегенде документ сенин атыңда болчу да. Менин атымда болчу. Азыркы мезгилде башка. Эми андан бери да 4-5 өткөр салган турбайсыздарбы? Эптеп баягы эме тиги сот териштире туруп сот териштире турган болсо. Урматтуу начальниктин орун басары. Силердин кадастр ишканаңарга нааразычылыктар көп экенин мен билем. Анын бирөөсүн азыр көрдүк. Эми мындан кийин баягы элди кордобой, какшатпай иштесеңер жакшы болот эле. Сиз алдын ала өзүңүздүн сотруднигиңиз тарапта болуп койдуңуз. А сиз андай болбошуңуз керек. Себеби дегенде Келечек Турганбаев ушул жерде туруп, кайдан документ колуна келип калганы белгисиз болуп атат. Ал киши өтүп кетиптир, көз өтүп кетиптир. Жаш эле туруп көз өтүп кетиптир. Кудай рахматын алсын. Анан кийин деген ал ушул Акчултой Турганбаевка өткөрүп берген экен. Сот деп сотко таянасыңар. Сот деген документке таянат. Мен 4 балам менен көчөдө калышым керек. Бизди карай турган органдар барбы? Бизге ким борбой турган? Ошо органдарга кайрылыңызда. Сот силерге дайындайт. Госрегистрде өтпөйсүңөр жакшы баштамай ак. Госрегистр эсигер Кимде ким кандай Акчултойдун суроосу бул? Мен билбейм, мен жок эле, мен тешем жок. Бул жерде купля продажа болгонун даже билбейм. Курчак бул дагы бизге окшогон. Купля продажаны кандай кылып, кандай жол менен жасалган бизге дагы караңгы. Мен 4 баланы көчөдө калдым, келбейт. Мен дажечи ошо соттун чечимин даже азыр ушул моментте кандай болуп атканын ошо сезип турат. Кандайча чечим документ сүйлөйт деп атат, кагаз сүйлөйт. Кагаз сүйлөйт деп бизге окшогондор көчөдө кала бериш керек. Кадастрда кагаздын бар жоктун баарын сонун кылып жайлап коюшкандагы биякта кадастрдын кебетесин карап койгула. Жүргүлө. Кадастрдын кебетесин карап койгула. Акчулт мен асылган жокмун. Сиз киргенде өзүңүздүн сотрудник тарап болдуңуз. Добросовестный покупатель депчи. Неге акыбыз жок? Журналисттин мамлекеттик органдарга киргенге акысы бар. Акысы бар.
Koyun evi ayal işkende maylı dese ya. О, аябай одолжение кылдыңар го тим эле. Şu жерде иштеп аткан эмеңерди көзөмө алышса керек да. Мынакей. Ахматов Жыргалбек Урубаевич дейт. Директору ордунда жок. Руслан Жанышбекович жокпу же барбы? Кызыл Кыштакта губернатор менен жер көрүп жүрүшөт. Жер көрүп жүрүшөт. Сот дейт. Сот бугаларга токой. Чүрөшкө чыгып айтып бер болгондой. Кара Суу райондук кадастр мамлекеттик мекемеси Турганбаев Акчултой бир дагы суроого жооп берген жок. Соттон барып көрүп ал дейт. Турганбаев Акчултойдон кийин дагы бул үй көптөгөн адамдардын атына катталып өтүп кеткен. Бул Кара Суу райондук кадастр ишканасы. Жүр, токтай мага айтып берчи. Кандай болгонун айтып бер биринчи. Мамлекеттик мекемеси. Учреждение. Гел, токтайм. Эми түшүнүктүү болуш үчүн айтып бер. Эмне болду тиги? Эми токтайм. Биринчи суроо. Эми ушул Кара Суу райондук кадастр мекемесине силер жашап аткан үйдүн документи кантип келип калган? Биздин ошол документ менин кайненем маркум 36 жер тилкеси боюнча кайрылган. Келечек Турганбаев келечек аттуу жаранга ал деген да өтүп кетти. Кайрылып ошол жер көчкү болуп жаңы буталыкта биздин ошол Ишкабанда Кара Суу району Кызыл Кыштак айыл өкмөтүндө ошол кайненемдин 36 сотик жер тилкени иштетип, мөмөлүү дарактарын карап отурган 80-жылдардан бери. 78-80 жылдардан бери ошол жердин коюн, малын багып кайнатам экөө. Ал жерде балдарын өзү бакты. Кайнатам 33 жашынан жесир калган. Кайнатам балдар менин жолдошум 5 жаш мезгилинде өтүп кеткен. Ошондон бери жалгызбай эне 6 баланы тарбиялап, ошол жердин малын, коюн багып, 36 сотик жердин жер тилкесин иштетип, анын будайын эгип, арпасын эгип карап жүрүп, анан ал жерде колунда тех паспорт гана болгон. Ошонун негизинде булар эми жер бөлүнсө, жер көчкүдөн буталыктарга жер бөлүнөт экен, бул жерлер да кетип калбасын, ошол жерге берилип кетпесин деген негизде бул эми кызыл китепти мамлекеттик акты катары бөлдүрүп алайын деп ушул келечек атты Турганбаев келечекке кайрылганда, келечек кандайдыр бири билбейм, бирок кандай ою болгон, бир тууган иниси мына азыркы көрүп атасыздар, Акжол Турганбаев Акжолтойго каттап койгон. Ошол мезгилде сенин кайненең эмес эле? Менин кайненеме эмес эле. Бир тууган менин күйөөмө же болбосо жок дегенде күйөөмө өткөзбөстөн өзүнүн бир тууган иниси Турганбаев Акжолтойго бардыгын такыр эле чочун адамдар да булар силерге тууган уруп мамиле бардыгын каттатып койгон, законный кылып. 36 сотукту. Сотукту полный. Анан ошондой кылып каттатып. Кайсы жылы? 2013-жылы Күчүбаев улан 806 миңге сатты деген жала менен улан биздин жолдошум ал мезгилде биз 3 басак түшүзгө кирген эмес, ал мезгилде биз Сары Ташта иштеп жүргөнбүз. 2010-жылы 11-жылы Токолоңдо биз продукт ташып иштеп жүрүп, ошол жерде кызыгып, мына жерде жездемдер эле турат. Ошо жездемдердин бош магазинин иштетип, ошол жерде иштеп калганбыз. 12 барганбыз, 2011, 12, 13, 14, 15. Анын билгенибиз 2017 уктук. Ушул куплю-продажа болуп кеткени. Жалган 2017-жылы келип үйдөн чыгарам дегенде. Үйдөн чечим чыкты, чыгарылсын деген чечим келгенде анан кайненем. Чечимди ким чечиптир? Ушул госрегистрден бардык
сот аркылуу жеңичинен сот өздөрүнчө силерди бир жолу чакырганбы? Эч кандай катышуу болгон эмес. Биз сот болгонун да билген эмессиз? Болгонун да билген эмеспиз. Болгонун да билген эмеспиз. Ич чара эле өздөрүнчө сот кылып, жеңичинен өздөрүнө кадимкидей каттатып койгон бир тууган инисине. Ак Жолтойго. Азыркы учурда ошо Ак Жолтой ушул жеңесине дарыт этип өткөзүп койгон азыр. Өзү айтып атат. Эме 13-жылы Ак Жолтойго үй өткөн болсо, 4 жыл унчукпайт дагы. Анан 2017-жылы үйдөн чыгарылсын деген чечим менен келип үй меники ошондон бери мына тынчтык жок. Үй меники. Жогорку соттон дагы чечим чыгарылып калган. Ошого бизге таң калышты. Жогорку соттон чечим чыгарып келип койгон даже. Болбосо сот жүрүп атат ушул моментте. Соттун жыйынтыгы чыга элек жатып, жогорку соттон бизге уже чечим келип атат. Ошол дагы жогорку соттон чечимге демек булар Турганбаевдер кайрылат да. Үй биздики, үйдөн чыгарып бериле дейт. Анан кийин деген үйдөн чыгарганы келгенде гана билип атасыңар. Жогорку сотко да барган жоксуңарбы? Кайрылган. Биз угуп эле Кагазда жазып берген эмес. Бардык. Ошол кагазда эч кандай биз тил кат же биз расписка болгон эмес да. Мисалы үчүн ким сатса деле же карындашынын күбөсүсүз же болсо бир мен ушунча паланчага саттым, мынанча бердим, мынанча саттым деген тил кат болуш керек да саткан адамда. Андай эч кандай тил кат расписка жок. Нотариустун катышында эле өздөрүнчө эле сот болуп, өздөрүнө документ кылып аткан. Азырга чейин караңгы табышмак. Түшүнбөй келем азырга чейин. 2017-жылдан бери кайненең соттошуп жүрүп. Кайненем соттошуп жүрүп, ошол алышып жүрүп, акыры кайненем дагы ушул эмеден өтүп кетти. Андан бери мына дагы деле ушул сот деп жакшы жакка ыңгайлуу чечпейт. Ошол турат, баягы эле дагы соттошобуз. 36 сотуктан канча калды азыр? Азыр 36 сотуктан ошол сатылып ошо 3 чекти азыр ушу тапта 18 сотик үй менен меники деп жүрөт да. Меники. Кайненең келечек Турганбаевдин колуна документ алып келип бергенде кызыл китеп жасап бер. Үйүмө жашап аткан 78-жылдан бери жашап аткан үйүмө кызыл китеп жасап берди алып келгенде 36 сотук болчу. 36 сотук. Анан 4 жылдан бери булар сатканын деле байкаган жоксуңарбы? Байкабадык. Кийим алып, кийим саткан мен эч байкабадым. Эч ким кийим алып, кийим сатып аткан эмес. Только ошол документ мен жасап алып эле өздөрү эле булар өзара 36-нын 18-ин сатып бергенде эле билген жоксуңар. Билген жокпуз да. Жок, эми силердин территорияңарга келип, жерди ченеп, бөлүп сатып аткан неге байкабайсыңар? Бизге мен ошол мезгилде күйөөм экөөбүз Сарыташта жүргөнбүз да. Сарыташта. Кайненең эмне дейт? Кайненем деле онун деле сурап аптырмын. Мен тегиле мен кайненемен мүлк менен ишим жок деп. Чындыгында мен эми кириш алган эмесмин, келин болуп жүрмүн. Өткөндөн кийин гана ошо эмете баштадым да. Бул кайненем бирок айтчу эле ушул үй силерге калат, силердин үйүңөр уланын алып, күйөөм орукчан дейм. Ол орукчандык үчүн ушул үй сала албайт, өз алдынча өзү путу ооруса, 3 килодан ашык жүк көтөрө албаса, ушул үйдү силер каласыңар, ушул кола комшу менен жакшы катташ кылгыла деп бизге ошо айтып жүрчү эле да. Андан башка ким сатып атат, ким алып атканын деле күманда бизге только ошол жасап алган документти көтөрүп жүрөт азыр ушу Жапаркулова деген. Менин үйүм чыкты. Жапаркулова деген ким? Ошол Турганбаевдин жеңеси, келечектин аялы Турганбаев. Келечек Турганбаевдин аялы, Ак Жолтой Турганбаевдин жеңеси. Ушул тапта ошол Гүлбарчын Жапаркулова деген кандай, ким деген аял экен? Ал деген каякта иштейт экен? Госрегистрде иштебейби? Госрегистрде иштебейт. Анын ошол процентке акча берип деген гана укчу. Процентке акча берип жүрөт экен да, мен гана түшүндүм. Андан башка 3 жылдан бери сотту ким жеңип атат? Сотто бир тарап биринчи бизге чыгат. Бизге чыгат дагы бул жерде купли-продажа жок деп чыгып кетет. Купли-продажа жокко чыгат дагы, кийин бул дагы каршы болуп дагы сотко бергенде ошо купли-продажа жок болуп кеткенин деле не кылбастан кайра эле ошол эмени чубап чыгып эле бул өздөрүнчө эле ичара дагы жерлерди сатат. Ошо документте бардыгы ошо ким деген ошо өзүнүн жеңесине дагы саткан, дагы бир таанышына ушундай болуп кеткен да. Мен документте ошондой болду. Эми бүгүн сотпу, сотко кеттикпи? Азыр сотко кеттик. Биз эле сотко кеттик эмесе. Сотко барабыз. Отургула, кеттик сотко. Урматтуу достор, мына өзүңүздөр көрдүңөр, биз азыр деген
Кара Суу райондук сотунун алдына барабыз. Бүгүн сот болмок экен. Өзүңүздөр көрдүңүздөр. Токтайым Жолдубаеванын кайненеси госрегистрге документ алып келип кызыл китеп жасап бер деп алып келсе, амалдуу госрегистрдин кызматкерлери өздөрүнө жазып алыптыр, ал үйдү. Өздөрүнө жазып алып, азыр ошо 4 баланын энесин көчөгө чыгарам деп коркутуп атыптыр да. Эми соттун чечими менен көчөгө чыга турган болуп калыптыр. Азыр деген эме кылабыз. Мен отурайынбы? Мен түз эфирдемин. Отур. Эме Соту каякта? сотко ошо биз алып барасыз, аба улан келип отурсун, мен баланы алып алып. Макул. Кел. Макул отурсун. Кара Суу райондук госрегистрден чыктык. Кадастр болуп калыптыр го. Достор, азыр сотко баргычаңды. Силер менен сүйлөшүп алайын. Неме? Силер жашаган аймактагы кадастр, ушул госрегистр, мурдагы госрегистр азыр кадастр болуп калыптыр. Россияда кадастр деп тамашага чейин тамашалашчы эле. Бизге да жетип келди да кадастр. Ошол госрегистрге кантип киргизет? Бизди азыр киргизбей, анан араң уруксат берип киргизишти. Силер жөн эле кире бересиңерби же сөзсүз жетекчинин уруксаты менен толтура коридордон өтүп, толтура тоскоолдуктарды жеңип анан өтөсүңөр? Ошону жазсаңар. Азыр сотко барабыз, сот бүгүн чечим чыгарат деген сөз бар. Эскерте кетейин, азыр түз эфирге кошулгандарга тезирээк келсинчи, айтып коюңузчу. Эми юристтер айтайын дегеним, мен деген тиги эме кылдым да. Жанагы Ала Буканын чек арасына барып, андан нары Токтогул, андан нары Бишкек болуп үйгө жөнөп аткам. Себеби дегенде мен 1 жылдан бери көчөдө жүрөм. 1 жылдан бери жолдо жүрөм. 1 жыл дедим, 1 жумадан бери өткөн. Демал тезирээк айдагылачы. Мен түз эфиримде элдер күтүп атат соттучу. Тезирээк кыймылдасаңар. Түз эфирди үзүп койсоң, экинчи эфирди издеп таппай калышат. Ошон үчүн мен үзбөй, тезирээк жете турган жерге жетип, иликтесе тезирээк иликтеп, эл кызыгып аткан элге тезирээк жообун берип коеюн деп мен шашып атсам. Каяка? Оңго, солго? Солго. Кие жолуңуздан бара чоңжоого чыгасың экен. Айт, улан сен айтып тур. Улан жанагы эменичи көргөн эмессиң да сен. Акчолтой Турганбаевди таанысың, тааныбайсың? Жок, көргөн эмесмин аны. Жанагы 806 000 сомду берип, Улан Турганбаевдин колуна. Анан мен деген үйдү сатып алгам деп атпайбы? Жок, андай болгон эмес. Андай эч кандай болгон эмес. Тааныбайсыңбы? Акчолтойдон тааныбайм, Гүлбашынан тааныбайм. Мен вообще булар менен мамилем жок. Ооба. Айтмакчы, өкөңөр ЗАГСыңар барбы? Токтайм өкөңөр. Бар. Айтмакчы, эгерде аял менен күйөөсү үй сатыла турган болсо, аялын күйөөсү саткан болсо, аялынан уруксат сураш керек да, аялдын колу болуш керек. Макулмун дегендейчи. А мүмкүн алар ажырашып кеткендир. Анан чтобы жанагындай сотто ызычуу болбош үчүн ушундай бизде мыйзам бар да. Анан ошол нерсени адвокат эмне деди? Эгерде сен Токтайымдан сурабай саткан болсоң, болбойт. Анткени Токтайымдын уруксаты керек. 4 баланын энеси, сенин аялыңдын уруксаты керек, чынбы? Мен бир туугандарымдан эмес керек экен го, уруксаты. Ооба. Бир туугандарыңдын уруксаты керек, аялыңдын уруксаты керек. Ушуну туура кылган да, ушул мыйзам туура. Себеби дегенде ар ким бечеки өзү билемдик кылып, үйдү сатып, элдин баарын бала чакасын чырылдатып ыйлатпаш керек да өзүчү. Вот ошондой кылыш керек болчу. Анан сотко ошону эмне дедиңер? Мына биздин макулдугубуз, аялдын макулдугу керек болчу, бир туугандардын макулдугу керек болчу десеңер, сот эмне деди? Аны деле адвокат деле биз деле айттык, сот өзүнүн сөзүндөй кылып эле. Мен очо биз неме жок да баягы. Сот немесин очо түшүнбөйбүз да бизчи. Эми баарыбыз эле юрист эмеспиз деңизчи, баарыбыз эле сот эмеспиз, юрист эмеспиз. Мен деле юридикалык билимим жок. Аны сотко деле айтып атты, адвокат деле айтты, ал сөзү деле айтты бирокчу. Не дейт? Жыйынтык жок да бирок.
мына карабайсыздарбы, мен деген сотко деген бекер сотторго, адилетсиз сотторго эметиги колунда бар байлардын сөзүн сүйлөгөн амал көйлөрдүн, амалдуулардын солго сөздөрүн сүйлөгөн сотторго каршы согушту мен бекер ачкан жокмун. Келгиле чогуу күрөшөлү. Кайсы аймакта кайсы сот адилетсиз чечим чыгарып, акыйкаттан кайтып, чындыкты тебелеп, элдин укугун, чындык тарапта болгон жарандын укугун тебелеп атат. Ошону ушул жака жазгыла. 707-877-899 деген менин номериме телефон чалгыла. 776-877-899 деген WhatsApp номериме жазгыла. Анан кийин деген айта турган нерсе, мен деген миллионердин кызы эмесмин. Силер келе кал ушул жакта сот акыйкатсыз болуп атат десе, канатым жок учуп барганга. Ошондуктан чакыра турган болсоңор, жол кире деген бар, чай деген бар, курсак деген бар. Ошол нерсени сүйлөшүп алып туруп анан баралы. Мынча деп айтпаймын. Кудайымдын бергени, эмгегимди баалаганыңарды алып барып иликтөө кылам. Себеби дегенде соттон чыгылгандар өтө көбөйүп кетти, өтө ыйлап атышат. Мына азыр дагы мен Ала Букадан нары Токтогулга өтүп, Ташкөмүр, Каракөл, Токтогулга өтүп Бишкекке кетейин деп атсам, ыйлап чакыргандан айласы кайра Ошко келгенге аргас болду. Мен жолдо жүргөн адам билет, жол азабы көр азабы деп коет. Жолдо жүрөсүң, ач каласың, кеч каласың, ысыкка күйөсүң, суукка тоңосуң. Ошондуктан сотторго мен деген согуш ачканмын, чогуу согушалы. Өзүңөрдүн укугуңарды коргогонду билгиле. Ошо юридикалык сабаты жок деп мыйзамды өздөрүнө ылайыктап чойгонду булар билип калышкан, тажрыйбалуу болуп калышкан. Ошондуктан соттор менен чогуу согушалы. Улан ал үйдө 78-жылдан бери жашап атабыз дедиңби? Ооба. 78 жылдан бери. Ошо жерде тууруп, ошо жерде чоңойдум. Ошо үйдө. Ошо элдин баардыгы билет, досторум менен билет, баардыгы билет. Ошо жерде чоңоюп, ошо жерде балалык ошо жерде өткөндө. Атаң апаңан 6 баласыңарбы? 6 балабыз. 4 кыз, 2 уул. Эми ушундай бир үйдүн документин сурап койбогон бир момун адамдар экенсиңер да, Кудайга тооба кылдым. Жашап аткан үйүбүздүн документи деп сурап койсоңор болот эле да. Ушунчалык кенен шашпаган жашоодо жүрөгү таза кишилер жүрө берет. Үйдүн арам ой жок, үйдүн документ менен иши жок. Үйдүн документи каякта, ким алып кетти, бирөө өткөрүп албасын, бирөө өзүнө жаздырып албасын деп кенен жүргөн жүрөгү таза адамдар экенсиңер да. Мындай кичине ойлонуп коюш керек да. Азыркы заманда улан тың болбосоңчу, неме да, тың болбосоң тебелеп, тепсеп, тоноп, жыпчылаңач кылып, сыйрып кетчет бар жоктун баарынчы. Ошон үчүн өзүңө тың боло кой. Себеби дегенде 4 баланын атасысың. Эми азыр сот экен. Сот каякта экен? Ушунча алыспы. Кара суу шаарын менен чогуу көрүп койгула. Мынакей Кара суу шаары, шаарбы? Кара суу шаары. Райондун борбору Кара суу шаары да. Кара сууга шаар деген статус берсе керек. Этне прокуратура. Мына сот? Мына сот. Этне прокуратура. Мынакка. Мен түшө алам ба? Түшүрүп коюн. Geldik dostlar. Кара суу райондук сотуна келдик. Кара суу райондук сотунда артта орун бошоду. Артта.
Машинаны коюп койгула. Кара Суу районунун борбору. Тетигине маңдайыбызда райондук соту. Манакей райондук соту. Кара Суу районунун борбору десек болсо керек. Борборунда турабыз, Кара Суу районунун борборунда. Азыр деген көрөлүчү бизди сот киргизет бекен, киргизбейт бекен. Бирок, достор, мен билем, мыйзамда жазылган эме деп. Байкоочу катары сиз немеге кире бересиз. Ашымышып кетти. Байкоочу катары сиз ар бир соттук процесске кире бересиз. Себеби дегенде ар бир Кыргызстандын жараны сот ачык өтүш керек да. Сот процесстери бизде ачык өтүш керек. Жанагындай мамлекеттик жашыруун сырга байланыштуу соттук процесстерден башка баардык соттор ачык өтүш керек. Анын үстүнө бул жарандык сот да. Баягы эме орусча айтканда уголовный эмес, бул жарандык сот. Жарандык сотто ачык өткөндүгүнө байланыштуу неме кылыш керек. Байкоочу катары мени киргизиш керек. Киргенге аракет кылам. Saat 11 болду. Жок боло элек экен, 11 болсун, э? Saat 11'de башталат. 11-ге 10 мүнөт убакыт калыптыр. Азыр токтойм келсин. Мени киргизиш керек. Киргизбесе болбойт. Байкоочу катары кирип соттук процесске катышканга аракет кылам. Ойбой, Кара Суу деген жоң шаар экен. Бардачекти ачкым деп берип коесузбу? Урматтуу достор, бул түз эфирдеги иликтөө. Ушул иликтөөнү деген сиздерден чоң көп суранам. 4 балалуу энени колундагы документтерге таянып туруп эле 36 соттук жери бар үйүн алып койгон шылуундар тарапка чечилип калган. Ушул эфиримди бөлүшүп койсоңуз жакшы болот эле. Себеби дегенде бул түз эфир жогорку соттун төрайымы Нургүл Бакировага жетиш керек. Мыйзамдуулукту эч ким уруу ойнобогон, өз билемдик кылып түрдүү тарапка калчай алган прокурорлорго кичине мындай камчы сала турган Курманкул Зулушевга жетиш керек. Анан ушундай мыйзамсыздык болуп, жанагындай элдин, байкуш элдин, жөнөкөй элдин укуктары тебеленип аткан. Ошону көрүп туруп, бир мындай бир чараларды көрүш үчүн ошол Камчыбек Ташиев мырзага жетиш керек. Анан сөзсүз түрдө Садыр Жапаров мырзага бул түз эфир жетиш керек. Жетпесе болбойт. Анткени 4 бала 36 соттук жеринен, үйүнөн ажырап атат. Көчөдө кала турган, коркунучта турат. Баягы мамлекеттик ишканага ишенип алып келип берген документти каратып туруп, ошол жерде иштеген кызматкер, кадастр мамлекеттик мекемесинде иштеген кызматкер өзүнүн бир тууган инисине жаздырып документти бербей койгон. Анан ошол документи жок, кандай кылабыз, эмне кылабыз деп
Не oldu? Батырақ келсінші. Қана? Ошол документти кайненем кызыл китеп чыгарып бергиле деп кадастрга алып барса, кадастр өз билемдик кылып өзүнө жаздырып алыштыр деген сөздү сөз жүзүнө айткан менен документ түрүндө далили жок. Азыр чырылдап 4 баланын энеси көчөдө калуу коркунучунда турат да. Мы заходим, да? Андай, хорошо. Сотко кирелиз. Саат 11 болду, киришибиз керек. Киргизиш керек. Onda kızlar da jönötür eме. Şakima. Ошо экөө эки кызы. Не, нарт кыз. Банкоматты кармап койгон. Жибекти машинасында кетишти. 4 кыз кетет экен да. Жибек, Наркы, Сабынгүл ана мына эки кыз. Ой, балалар да. Ой, эч качан. Мен сизди тарткан жокмун, булар тартып атам. Мен биякта тартып атам. Мен сизди тарткан жокмун. Кайерде жазып турат, кайсы мыйзамда? Көрсөтүп коюңуз. Жок, мен сизди тарткан жокмун. Мен муну үйзө албаймын, мен булар тартып атам. Сизди тарткан жокмун. Анда азыр мыйзамды көргөнсүз. Эгерде мыйзамда боло турган болсо, анда төрагадан урукса алат. Сурайды, мыйзамга башчы барсыз. Хорошо, конечно. Мен мыйзамга башчымын дайыма. Жибекти машинасында кетет. Азыр чогулуш болот. Жолду тоспой отуртуп Сапар десем, неде улозуга атын жазып отуруп коелу. Ничего, серьезный работа. Эй, Тумпоскин! Тумпоскин! Биринчи балаң 4-нчи класс дедиңби? Экинчиси? Экинчи класс. Анан 3 жашта? Анан 6 айлык. 8 айлык. Тумпоскин! Жакшы отуруп калыптыр уже. Отуруп калыптыр. Отырасы. О, хайда.
11 болду saat. Saat 11 болду. Ооба. Жүрүң. Жүрүң сыртка чыгалы. Бар апага барып тур. Кел. Жылың Милака. Siz meni tanışaylı atı жөнүңүздү айттыңыз. Мен Осмон Кадыр Мамат. Кадыр Мамат аба. Токтайым менен уланга ким болосуз? Мен жеңгеси болом. Менин аялым менен булардын Токтайымдын кайнеси бир тууган. Ошон үчүн мен дагы аялым келе албай оорукчанга калып калды. Норда мен келдим. Ошол үйдө канча жылдан бери жашашат? Азыр талаш болгон үйдө. 80-жыл, даже одан да бирата ошол илгери мына кайнатасы ошол жерде мал багып келген. Мал багып келип ошол жерде организовать этип, уюштуруп ошо жашаган. Анан көп жылдары жашап, анан ошол жерде каза болуп калат. Оорукчан болуп, анан каза болуп, ошол жерден саламат балдызы менен ошол жерде жетектеп, кичине чөжөлөрдү өстүрүп, ошол жерде чоңойтуп, катта кылып, ошо айтканын дегенин кылып, сапкозго, ондо ошо сапкоз эле. Ошолорго демек баш үй ошол жерде жашап калган. Пинский үй бар эле, аз деле бар. Ошол үйдө жашап жүргөн, акырынан сайыс таркагандан кийин ошол жерде калтырып, Пинскийди берип, мына жер, мынанча сотук сеники, мынанан буягы сеники деп таштап кеткен. Ошойдон булар ошол жерде калып калып, мына бала алчакал болуп, азыр бүт балдар чачыранда ар жерде болуп жүрүшөт. Эми азыр ошо буларды такыган себеби ошо жерди биз алганбыз, ондой алганбыз, мындай алганбыз, жалган жала таап ошо эле ичи арада ошо соттор менен жер налогу менен ошо өздөрүнчө сүйлөшүп алып бөлүштүрүп алган да. Анан баягы документти жасап ал убакта эч бирин карабайт эле. Болуптур бир жасаганды ошол. Бул ошо катын бери карап бул только бул эмес, бул үй эмес. Мындан башка дагы көп үйлөрдө ошондой кылыш керек. Мындан азыр эми көбүрөөк неме кылганда, чындыгын издеп кысканда көп үйлөр чыгышы мүмкүн. Ушундай деп ойлойм да мен. Кимди кысканда? Азыр мына үйдө алган. Талашып аткан Жапаркулова боюнчабы? Ооба. Талашып аткан. Не только бул эмес, мурунда кылып жүргөндө мына Союздун күчү кеткенден кийин азыр чачыран болуп жашаганда элдер мынчага маани бербей законго барса ол сеники эмес, онуку деп ошояктын сөзүн сүйлөгөндү көп калган да. Ошон үчүн булар азыр эмне кылышын билбей отуруп, акырында мына Садыр Жапаров келгенде чындык болот деп анан ошо атайда ошо неме кылып силер чакыртып сурап аткан ошо. Билип аткан ошо. Ошон үчүн эми 78 жылдан бери жашап атканы чын болсо, ошол болгон документ жасатпай жүргөн экен да. Документ жаса деп ишенип берсе, кадастрда иштегендер өздөрүнө жаздырып алыптыр да, чынбы? Мен туура түшүндүмбү? Ооба, туура, өздөрүнө жаздырып алган. Эми ошол бар жоктун баарын билген кайненеси өтүп кеттир. Жайы жаннаттан болсун. Кайненеси ушу ошол үйдүн дартынан кыжалат кылып, муну сыгып, мынанча неме кылгансы биз 5-10 сом бергенбиз, ондайда калп жалган неме кылып, ада үйдү чыккыла тез деп бул балдар менен кайка чыгам десе болбой, акыры кыжалат болуп өлүп кетти да. Жай жаннаттан болсун. Жүрүңүз, эми сот башталгандыр, же баштан элекпи? Мен көз карандысыз журналистмин. Мен башка тияктар ишикте сотторго кирип эле жүрөм го, силер каяктан түшкөнсүңөр? Это чей приказ? Что там написано? Также граждане с фото и видеокамерами проходят в здание суда в рабочее время только с разрешения председателя суда или председателя суда. Это вот чей приказ? Можно я посмотрю? Это чей такой приказ? Это инструкция. Инструкция
Госрегистратор представители судебного департамента при Верховном суде утвержден приказом. Башка сотторго жөнүндө кирип жүрөм эле. Это вот приказ от какого? Төрагага кирип төрагадан уруксат сурасаң болот экен да. Все? Все, 20-й год. Я могу зайти к төрага? Да, конечно. Так, сейчас. Ой, билем, все, знаю. Не надо меня учить, хорошо? Ладно? Не надо меня учить, хорошо? Я сама знаю. Мен айтып коеюн. Улар Кара Суу райондук соту асмандан түшүптүр. Ошо мен өчүрүп коеюн, айтайын да, мына жакта деген мени дегенчи 500 адам көрүп турат да, ошолорго айтып коеюн мен биринчичи. Кара Суу райондук сотунда өздөрү бир эме порядок мыйзам чыгарып алышыптыр. Эгерде мен тарта турган болсом, төрагага кирип уруксат сурашым керек экен. Азыр мен уруксат сурап көрөйүн. Эгерде деген Кара Суу райондук төрага, соттун төрагасынын аты фамилиясы ким? Туманова Венера деген. Венера Туманова эжекебиз макул болсо, анда мен кайрадан түз эфирге чыгам. Макул болбосо, соттон кийин түз эфирге чыкканга туура келет. Ушундай, бизде соттор ушундай.